Урматтуу мекендештерим, урматтуу меймандар, жалпы элибизде бардык кыргызстандыктарды Кыргыз Республикасынын эгемендүүлүгүнүн 27 жылдык мааракеси менен чын жүрөгүмдөн куттуктайм. Эгемендик күнүбүз кут болсун. Бүгүн улуу салтанат элибиз эзелтеден эңсеп келген эркиндикке жеткен күн. Улутубуздун үмүтү, тилеги, мүдөөсү ишке ашкан күн. Өз алдынча мамлекет болуп, дүйнө цивилизациясында адамзаттын улуу көчүндө өз ордубузду таптык деп туу көтөргөн күнүбүз. Эркиндик эч качан белекке берилбейт. Эркиндик эч качан тартууланбайт. Ал күрөш менен келет. Бүгүнкү улуу күн үчүн, эркиндик үчүн ата бабаларыбыз кылымдар бою тынымсыз күрөшүп келди. Эгемендүүлүк үчүн эчендеген эр азаматтарыбыз өз өмүрүн арнады, башын канжыгага байлады. Азаттыкты эңсеп, эркиндикти көкүрөктө сактап жүрүп ушул күнгө жеттик. Эркиндикти сүйгөн рух кылымдардын сынагынан өтүп, муундан муунга мурасталган дөөлөт болду. Манас эпосунда айтылгандай, түгөнгөн сайын түтөгөн түптүү эл, өксүгөн сайын өрчүгөн намыстуу журт болдук. Урматтуу кыргызстандыктар, жүрөгүндө оту, жүрүнүндө намысы бар кыргыз баласы үчүн эркиндик каны менен кош айланган, көнөлбөс баалуулук экенин соңку тарыхыбызда далилдеп турат. Өлкөбүз акыркы чейрек кылымда эки элдик революцияны башынан өткөрдү. Мамлекеттин тагдырына элибиз кайдыгер болбой, ата бабалардын улуу жолун улаган коом үчүн, адилеттүүлүк үчүн улуу күрөшкө жан аяган эл экенибизди далилдедик. Кыргыз элинин эркиндик үчүн канын төгүп, шейит болгон баатырларыбызды бүгүн терең таазим этип эскеребиз. Урматтуу мекендештерим, жараткандан өмүрү менен эгемен мамлекетте эркин коомду жашоо мүмкүндүгү биздин муундун тагдырына туш болду. Бүгүн белгилеп жаткан 27 жыл бул тарыхтын өлчөмүндө анча деле көп эмес убакыт. Бирок биз мааниси жагынан кылымга тете мезгилди басып өттүк. Дүйнөлүк коомчулукта өз ордубузду таптык. Кыргызстан эл аралык аренада толук кандуу таанылган мамлекет болду. Эл аралык уюмдарга мүчө болуу менен аймактык жана дүйнөлүк интеграциялык процесстердин тең укуктуу катышуучусу болдук. Эми улуу жол улантып, эгемендикти эң бийик дөөлөт катары эздектеп, эркиндикти көздүн карагиндей сактап урпактарга жеткирүү биздин милдет. Жүрөк түпкүрүндө сактаган мекенчилдигибиз, ата бабалардын эс алдындагы милдетибиз, азаттыктын баарынан жогору баалаган рухубуз бизди алдыга сүрөйт, дем берет. Кыргызстандын келечеги үчүн өлкөдөгү тынчтыктын, улуттар арасындагы ынтымактын баркын сезип, мамлекеттүүлүгүбүздү коргоп, биримдигибиздин туушун бийик кармайлы. Ар бир кыргызстандык үчүн бул асыл максат болушу абзел. Урматтуу кыргызстандыктар, өлкөнүн өнүгүшү ар бир жарандын мекенге болгон патриоттук сезимине байланыштуу. Жарандын укугун коргоп, анын эркиндигин сыйлаган мамлекетте жашаган адам гана ошол өлкөнүн өнүгүшүнө салым кошууну эңсейт, максат кылат. Коомубуздун укуктук негизде жашоосу, ар бир адамдын жарандык укугун бийик коюу, адамдык баалуулуктарды бекем сыйлоо биздин өлкөнүн өнүгүшүнүн негизи. Өлкөнүн узак мөөнөткө өнүктүрүү концепциясында адамдык капитал өнүгүүнүн негизги ресурсу катары алдыга чыкты. Бардык тармакта эркин атааңдаштык орнотулат. Эркиндиктин өзү мамлекетти өнүгүүгө алып келчү ресурс катары бааланат. Эркин адамдардын экономикалык жана саясий укуктары корголот.
менчикти сактоо, эркин ишкерликти жүргүзүү, инвестицияларды коргоо кепилдиги орун алат. Биздин өлкөдө эркин шайлоо укугу камсыз кылабыз. Мамлекетти башкаруудагы демократиялык принциптерди тереңдетебиз. Эл үчүн таза кызмат өтөө, коррупциядан алыс болуу, бийлик органдарынын маңызын аныктаган башкы максат. Бийликтин бардык бутактары дайыма элдин үнүн угуп, коомдун талабын сезип турушу Кыргызстанда да адаттагы эле көрүнүш болот. Жалпы элдин талабын ишке ашырып жаткан президент катары мен бийлик системасындагы ушул өзгөрүүлөрдү камсыз кылам. Бул менин